Урматтуу биздин көрүүчүлөр, 10 серия бою бизди колдоп, комментарий жазып, сериалыбыз тууралуу бөлүшкөндөрүңүздөр үчүн чоң рахмат. Учурдан пайдаланып, бир кайрылуу жасап кетейин. Агайдын энелер мектеби, акыл эмгек маданияты сабактарын, жаш мугалимдер сабактарын бүткүл Кыргызстан боюнча таратып, тажрыйбасын бөлүшүп, жаңы методиканы киргизүү үчүн атайын фонд ачылган. Ошол фондду колдоп, колубуздан келген, көңүлүбүздөн чыккан жардам кылсак болот. Баштапкы уюткусу болсун деп мен 5000 сом берейин, бирок 5000 сом деп чочубагыла. Колдон келишинче, балким, бир билеттин баасы, балким, 10 сом, 20 сом, балким, кээ бирөө менден дагы көбүрөөк берип кетет 5000 сомдон. Ошондуктан бул акчанын баардыгы туура максаттуу колдонулат. Экинчиден, мыкты окуучуларга, мыкты ата энеге, мыкты мугалимдерге стипендия берилет. Агай өзү 20 жыл мурун өзүнүн айлыгынан топтоп, анан сатылган китептердин акчасын топтоп, ушул фондду ачкан. Колдон келишинче колдоп коелу. Чоң рахмат. Анда эми назарыңыздарды чыныгы гимназия, чыныгы жашоодогу каармандардын жашоосу, иши жөнүндө даректүү тасмабызга көңүлүбүздү буралы. 209 менен кайсыга? Эмне табабыз? Ким дейт да? Леонардо да Винчи, Микеланджело. Was a historical area of Williamsburg who was now Тенденция, конкуренция деген. Беш б да экен. Биз балдарды туура эмес окутуп атабыз. Мындай болбойт. Балдардын окууга болгон кызыгуусу жок. Мугалимдердин көңүлү сансыз отчетто. Балдарды жакшылап окутууга мотивация жетпей атат. Кээде отчет, комиссия деп балдардын үй тапшырмасын текшерүүгө да шайыбыз келбейт. Алгач жөн мектепте иштеп жүрүп, анан ошол жердеги проблемаларды көрүп, ушул эксперименталдык кире беришти эгер көргөн болсоңор, көбү сурайт, эмне үчүн экспериментальный гимназия дейт. И 96-жылы башталган болсо, бүгүнкү күнгө чейин ошол эксперимент уланып жатат да. Эне мектеби, айым сабак, жаңы мектепти ачыш эмне зарылдыктан келип чыкты дегенде, союз ыдырагандан кийин байкасаңар эгер, билимдин баалуулугу, ценность знаний кеткен да. Окуучулар окугусу келбейт, ата эне кызыкпайт балдарынын билимиге, мугалимдер деле айлык аз. Натыйжада билим берүү өтө төмөн даражага түшүп кетти. Агай, мага бир мүмкүнчүлүк бериңизчи, мен аябай тырышып окуйм. Эң алгач гимназия ачылганда бала бакчанын имаратында ачылган, эски имарат болчу да. Анан парта, столдорду агай район боюнча чогултуп келген болчу да. Парталар болсо ар кандай түстө, анан бири кичинекей, бири чоң, стульчиктер дагы бири сынган, бири оңдолгон, ушундай стульчиктер болчу да. Анан баягы доскалар дагы эски доскалар болгондуктан, бор жакшы жукчу эмес да. Апа, мен эт жегим келип атат. Кызым, айлык келсин, анан эт алабыз, э. Чындыгында биз бул жака 90-жылдары көчүп келген болчубуз, 91-жылы. Ошондо СССР кыйрап, эл кыйналып аткан мезгилде келгенбиз. Өткөлдөрдө ушунчалык кыйын болот экен. Мугалим экөөбүз да мугалим болгондугубуздан жана эмгек акыбызды убагында бербей, анан берсе дагы жанагындай балдардын маскиси, колготкиси түрүндө берип, вино түрүндө берип, сатып алгыла депчи. А биз аны сата албай, анткени элде акча жок болчу да, эл албай. Анан чындыгында аябай кыйын мезгилдерди башыбыздан өткөргөнбүз. Болбосо мектепти үйдүн бир бурчуна ачып алабыз. Анда мен деле барам. Эртең менен деле турушу кереги жок, ойгоносуң, мектепте болуп каласың. Ошол сезимдерди жашадык, бирок чоңойгон адамдын көз карашы менен карап, кайра дагы бир анализ болду десем болот да. Сезимдер, эмоциялар, ата энемди дагы да түшүнүү, кадырын билүү болду да. Чынында кинодо, ооба, чагылдырып бергенге аракет кылыптыр, бирок кинодогу шартыбыз кыйла жакшы да реалдууга караганда. Андан да татаал шарттарда жашашып, ушунчалык чоң ишти кантип кылды болду экен алар деп өзүмө салыштырдым да. Эгер мен дагы азыр мугалиммин да, ошондой шартта барып мугалим болуп иштей аласыңбы десе, мен андай жүктү көтөрө алмак эмесмин. Тойдуңарбы? Кана, кызым, батаңды берип койчу. Кетпес дөөлөт, кең пейил, береке берсин. Ай, азамат. Ата, мен дагы. Эл аман болсун, эл ичинен биз да аман бололу. Ой, азамат балам, оомийин. Эми ал мезгилде биз кичинекей болгонбуз, кыйынчылык анча деле эстей албайм, бирок бир эки эпизод эстегенимде, кийимден кыйналган болушубуз мүмкүн. Ошол эсимде эпизод, мектеп кийим бар го, ошондон кыйналганбыз. Үстүбүз ток болуп, курсагыбыз ток болуп чоңоюп, ал мезгилдерден да өтүп, үй бүлөбүз менен, ата энебиз менен чогуу бирге чоңоюп, кийин бизге колдон келишинче билим, тарбия берип, бизди окутту. Өздөрү кыйналса да жогорку билимдүү кылып, азыркы учурда ошол берген тарбиясынын, жогорку билиминин пайдасыны эми өзүбүз көрүп атабыз. А мектептен эмнеге кетип калдыңыз? А? Мектептен эмнеге кетип калдыңыз? Батпай койдум мектепке. Андан көрө бияк жакшы, нервке тынч экен. Эгер ким идиректүү болсо, бир нерседен түзүк болсо, биринчи сизге шылдыңдай башташат, анан асыла башташат, ушактай башташат. Айыл жерлеринде, биздикиндей коомдо, бул деңгээлдеги коомдо бул көрүнүш типик. Мен оорум, кулагыма дайым пахта тыгып жүрөмүн. Бул кичинемден, жаш маалымда ушундай оору, шамалдатып алып, ушундай ооруга жолукканмын. Бирок Кудай экинчи башка жагын берет экен. Бир жөндөмүңдү жулуп алса, экинчи башка жөндөмдү кошуп турат Кудай. Бул биздин коллективдин жаңы мүчөсү Нарбек эжекей, мыкты химик, буюрса, биологиядан дагы берет. Тем более гимназияга киргенде мен эме кылат элем да, бул жерде күчтүү окуучулар бар деп вообще такыр катты сүйлөй алган эмесмин. Анан жумшактыгым, жөнөкөйлүгүм, анан өтө мындай талап, катуу талап коюп, балдар менен мынтип коркуп турган учур аз болот да. Көбүнчө мен балдар менен чуркап ойноп, анан кээде ошо мен келатсам, алдымдан чуркап чыгып, кучактап, ошондой учурлар болот да. Балдарды чоптоп алып келсем, эртеси биринчиден баары жарыя берсек, эч ким келбеди дагы. Бирөө келиптир, и то өтпөй эме кылып атат. А кийин бир аз окугандан кийин баардыгы кетип калды. Ошондо үйлөрдү тыкылдатып барып жүргөн кээ бирөөсү кагып берет да: «Бар мектебиң, гимназияң, сен жинди кылат экенсиң, алдамчысың сен», — депчи. Дагы бири шылдыңдайт, андай дебесе дагы шылдыңдайт, мыскылдайт. Кийинки мен түндө бара турган болдум, анткени эшикти катты жапса, мен башкаларга уят болуп, мага дагы калгандар да күлбөсүн деп түндө барат элек. Ошонун баардыгын көтөрүшкө туура келди. И азыр кайсы бир даражада ден соолук, психикага ол өзүнүн таасирин тийгизди да. Мени сооруткон эле, эч кыжалат болбо, кетебиз, Кудай кааласа, биз да башка жака барып жашайбыз деп. Бирок гимназия ачылгандан кийин уже эч биз мындай башка жака кетебиз деген ойдун өзү жок болуп калды да. Баш аты менен ошол балдарга билим берүү, ошолорду канткенде ийгиликке жетебиз, канткенде билим сапатын көтөрөбүз, ушуну менен эле алек болуп калдык да. Китептер дагы тартыш болчу, көп китептер тартыш болчу да. Жанагы айылдын китепканасына барсак, эски китептер бар болчу, ошолорду алып окучубуз да. Кийин анан агай болсо тамак, ысык тамак уюштуруп берди да бизге, окуучуларга уюштуруп бергенде, агай болсо эски бир эмеси бар болчу, чепкен тонун кийип туруп, өтүгүн кийип, анан жанагы эшекке минип туруп, талаага барып, бизге жана буудай эгип келип, кайра келип, корого эшегин байлап коюп, канасына кирип иштеп отургандарын биз көрчүбүз да. Анан ушунчалык баягы агай ошол кыйынчылыктарга чыдап, биз үчүн ошончолук өзүнүн эмесин, жашоосун, өмүрүн арнады да окуучулар үчүнчү. Компьютерди балдарыбыз, компьютер, спортзалды башка мектепке барып өтүп келет да, өзүбүздө жок. А компьютердин сүрөтүн илип алып өтөбүз, өтүп жүрдүк да сабакты. Айтмакчы, информатиканын алгачкы сабакты Байдыл агай берген. Байдил агай ол ушундай универсальный адам эле. Орус тилчи жок болсо, ага кирет, математик жок болсо, ага кирет, история жок болсо, ага кирет. А так өзү ушунчалык скромный адам да. Чындыгында, ошол убакта балдарды үй бүлөдө тойгузуш өзү проблема болуп калган да. Анан мен өзүм сүлүктүүдө чоңойгом, эгин эгишти билбейм, бирок ошо Карым Ташбалтаевич, андан кийин Байдылла Мурадов, алар айыл чарбасынын адамдары. Ошолор менен бирге 2 гектар жүзүм, 2 гектар жерге буудай эгип, анан ошону сугарышты да билбейбиз. Эптеп эртең менен эшегимдин куржунуга, кинодо велосипед деп ал жакшы кылгансыңар, куржунуга кетменди салып, талаага таңга маал барып, Байдыл агай менен буудайды эгип, сугарып, анан кийин андан чыгып, баягы фильмде аны да жакшы чагылдыргансыңар, баягы арыктагы сууду түзөтүп туруп, ылай болуп келген. Анан бул жака келип жүрүп буудайды өстүрдүк. Ошол алгачкы түшүмдү буудайды алып, комбайнды дагы сонун тартыпсыңар, алып келип төгүп, анан тегирменге апарып, ошол тегирменден чыгарып, балдарга ыстык тамак, пирожки, атала кылып берсек, олар ушундай сүйүнүп жегенде, ал жерде өзүмдүн да көзүмдөн жаш агып кетти да. Анан ушул буудайды сактап койдук, баягы Шералы хандын чокоюдай болсун дегендей. Балдарыбызды мектепке, инновационный гимназия экспериментальныйга тартышта ыстык тамактын өтө чоң жардамы болду да. Энди колду мындай кылабыз баарыбыз. Акыргача алып баргыла, чарча, ооруп калгыча алып баргыла. Азыр ушунчалык сабак, тема, тапшырма көп, маалымат көп, кучагыңар жетпейт, а кучагы жетпейт мына. Китептерди көрүп эле уйкуң келип кетеби, сезим? Точно да, баарыңар уйкуңар, айныкса Диана. Эми айемдин дагы бир секрети ошо көп. Муну орусча айтат «объять необъятное» дейт. Ушунчалык көп маалымат. Эртең студент болсоңор дагы, тапшырманы бере берет, таза көп, том том окуш керек. А эми болсо ошо көп маалыматты энди акырын алып келгиле, сыгып, негизини бөлүп, ашыкчасын алып таштап, бат хоп дегиле, аз гана кылып силерге өзөктү бериштирип өтөт. Менден көп сурайт: «Сиз акыл эмгек маданиятыны каяктан алдыңыз үлгү?» деп. Анан мен айтам: «Шыбактын, жүзүмзардын арасынан», деп. Биз үйрөнүп калганбыз, бир методика келсе: «О, бул английский методика», и биз аны «о» деп алабыз. Бул японский, германский. Ошол үчүн мен Жогорку Кеңеште сүйлөгөндө айттым эле да: дүйнөлүк алдыңкы тажрыйба, методиканы алыш керек, бирок параллельно алыш керек, өзүбүздүкү да болуш керек да. Анда бизде комплекс неполноценности дегендей, биз баардыгын башка жактан алабызбы деп ариеттенип, буну мен өзүбүздүн тажрыйбанын негизинде акыл эмгек маданиятын жаздым. Бул эмне жөнүндө дегенде, балдарга, окуучу студенттерге өз алдынча билим алуунун методу жөнүндө. Аемди пайдалансаңар, 100 бетти 10 бет кылып берет экен, 10 бетти бир бет кылып берет экен, бир бетти бир абзац кылып коет экен, бир абзацты бир сүйлөм кылып коюштун методикасын үйрөтөт экен. Аябай керек бекен. Ошондо энди мындай кылабыз. Азыр информациялык коом адамдарга вообще, айныкса окуучу менен студенттерге, өтө ашыкча маалымат көп. Энди баскыла, баса бергиле, баса бер, катты баскыла. Ашыкча жүк мээге жүк болуп атат. 3 тонна жүк көтөрө турган портер машинага 9 тонна артып койгондой. Ошон үчүн мындай карасаңар, көпчүлүк окуучулар моундай жүрөт, түшүндүңөрбү? Не от того, что сумкасы оор, а ою оор, тапшырмасы көп, ойлой берип, ушу баардыгы мындай, даже мындай бүкүр болуп калайын деген. А аем болсо ошо көп нерсени, баягы айттык го, аз гана кылып бергенден кийин, энди карагыла, башыңарды мындай кылгыла, жеңил элпек. Болот дагы, өзүңөрдү, ден соолугуңарды жакшы сактайсыңар. Карагыла да, билим эле баалуу эмес да, ден соолук дагы баалуу. Энди баарыбыз бир ордубуздан турайык, колубузду алабыз. Только өтө катуу болсун, полду түшүп кетпесин потолок. Эми карагыла, жөн иштегенде мындай иштейт, мындай иштейбиз. Эмне иш кылсак дагы. Япониянын кинолорун көрсөңөр эгер, япондордун баардыгы кудду бирөө куугандай чуркап чуркап жүрөт да. Эми АМ методикасына түшкөнүбүздөн кийин энди баштайбыз, бат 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 иштешке. Энди бутту дагы иштетең, бегом, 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 оп, стоп. Мына темп пайда болот. Отургула. Бул, менимче, кыргыздарга өтө керек. Эмнеге дегиле, кыргыздар өтө жакшы, ак көңүл, кең пейил калкпыз, ошол эле убакта аябай жалкообуз. Дүйнөдө эч кайсы элде ыры жок экен: сараккан суудун боюнда жамбаштап жатсаң, сонунда майрам кыла берет, жайлоого чыга берет, ойной берет, жүрө берет, бат бат иштешти билбейт. Натыйжада эмне? Гумпомощь менен жашап, карыз менен жашап, артта калып жүрдүк. Ушул гимназияда жүрүп, силердин сабактарыңарды, кыйналганыңарды көрүп, анан китеп окугуңар келбегенин көрүп, 96-жылдан бери баягы айттым, катта катта китептер бар деп, семиз семиз дейбиз го китептер, ону көрүп эле уйкум келет деп. Анан мен силерге жеңил болсун деп, мынауну ойлоп таап түзгөнмүн. Мунун аты ашпок. Ашпок деген алты тамганын ичиге бүтүн аалам батат экен. Бул эмне үчүн? Кубик Рубик оюнду көргөнбүсүңөр. Силерди, мисалы үчүн, теманы оку десе, уйкуңар келет. Ал эми ошол теманын ичинен анау ашпокту тапкыла десе эгер, уже уйкуңар келбейт. Издеп, кызыгып, кызыктыруу, анан изденүүгө, проницательность дейт, ичиге сүңгүп кирүүгө үйрөтө турган жүзүмзарда табылган метод экен. Ашпок түзгөндөр барбы араңарда? Аты Чыңгыз Айтматов Төрөкулович. Адам туулган жылы 1928-жылы Шекер айылында туулган. Чыгармалары: «Бетме бет», «Эрте келген турналар», «Балалыгым» жана башкалар. Чыгарылышы тарбиялык мааниси. Чыгармаларынын тарбиялык мааниси: балдарды жакшы жакка үндөйт. Кесиби: жазуучу, котормочу. Себеп натыйжасы: ата энесинен жаш кезинде ажыраганын себебинен балдар үйүндө тарбияланат. Тематикасы: жашоо, согуш, сүйүү. Болду. Мисалы, акыл эмгеги маданияты сабагындагы ашпок схемасы аркылуу баардык предметтердеги адамга, жаратылышка, предметке, проблемага, окуяга же кубулушка ар тараптуу суроо берүү жана берилген суроого так жооп табуу аркылуу маалыматты анализдеп, теманы терең түшүнсөк болот. Ашпок схемасы 37 суроодон турат, бирок предметтерине жараша ар ким кайсы суроодун жообу бар болсо, ошол суроолорго гана жооп издеп таап иштесек болот. 37 суроого толук жооп табамын деп отуруунун кереги жок. Эң жакшы салгандарыны кийин заказ берип, баннерге бул жака чыгартырып коебуз. Балдар, ашпок силерге рационалдуу, анан масштабтуу ойлоого, таанып билүүгө эң жакшы жардам бере турган методика болуп саналат. Силер мени чудак дей бергиле, бирок менде дагы бир идея пайда болду. Ушул жуманын аягына баардык ата энелерди чогултабыз. Эмне идея? Бизге деле айтып коюңуз. Биз энелер мектебин ачабыз. Энелер мектебин? Негизи ата энелер мектеби, бирок бир нече себептен улам энелер мектеби деп койдум. Кантсе дагы энелер А, Гапыр, энени го биз билебиз, а эмне деген мектеп болот? Мен ойлоп көрсөм, баардыгы үй бүлөдөн экен. Эгерде ата энелери окубаса, анда балдары да окубайт. Биз энелер мектебинде кантип туура ата эне болууну үйрөтөбүз. Ата энелер үчүн түзүлгөн усулдук сунуштар. Бул прообраз энелер мектебинин. Ата энелер үчүн мен шуну жазып, анан баягы Айгүл жазат го түндө отуруп киноңордо. Анан кийин муну мынандай карасаңыз, бул эски эме менен турат да, ошол мезгилдеги ошол кагаздар. Анан ушуну ксерокопия эмеден, копиядан алып, ксерокопия жок эле, кагаздан көбөйтүрүп, ата энелерге берип турдук. Кийинчерээк биринчи жолу ата энелер сиздер үчүн китеби мынабул чыкты. Кийинчерээк чыкканы мынабул болду. Ата энелер сиздер, бул. 2000-жылы чыкты, 2000, 2001-жылы. Биринчи бетиге атамды койдум. Эне болууну кимден үйрөндүңүз? Жок, мен серьезно сурап атам. Эне болуш үчүн мындай кыл, буларды жаса деп ким үйрөттү сизге? Эми эл катары эле ата энелерибиз үйрөттү да. Эми карасаңар, динамиканы: мындай чыкты, анан бул чыкты, кийин бир аз каражатты топтоп, бир аз каражатты топтоп, анан бул чыкты. И андан кийин мындай болуп чыкты. И азыркы күндө уже ошол китеп, мына карасаңар, тепкичтен өтүп туруп, анан мына китеп чыкты, ата энелер сиздер үчүн. Социум айыл жеридеги, Кыргызстандагы мектептердин 80 пайызы бул айыл. Баардык эле айылдарда проблема бир. Ошол үчүн ошо айылдагы, мен бул лаборатория кылганымдын себеби айылдагы элдин, ата энелердин көз карашыны билимге өзгөртүш. Эгер фильмди көрсөңөр, «Ташта малды бак, мектебиң толтура тойгуза бере» деген ата эне кийин динамика болуп туруп кандай өзгөрүштү, анан ошол, мына ушул лабораториянын түшүмү, плоды этой работы да ошол лабораториянын. Ошондо бул лаборатория бир жагы ата эне менен иштеп, ата энени өзгөртсө, экинчи жагы мугалим менен иштеп, мугалимди өзгөртсө, үчүнчүсү окуучу менен иштеп, окуучуну өзгөртсө, и төртүнчүсү мына коомдук уюмдар, айыл өкмөттөрү, женсовет, мужсовет, аксакалдар кеңеши, жаштар уюмдары аркылуу социумду өзгөрткөндөн кийин гана анан билим сапаты болот экендиги мына жерде берилген. Ошол дагы алгачкы убакта, ошо 96-жылы энелер мектебин ачканда, энелер мектебинин түзүлүшү, программасы, максаты, милдеттери, ошолор боюнча жана мына ушул сүрөттөр баардыгы ошол убактагы сүрөттөр. Ал эми мынаны карасаңыздар, 97-жылы «Мыкты эне» конкурсунун жеңүүчүсү Азиз эже кечээ дагы келди. Анан мынабул дагы «Мыкты эне» конкурсунун жеңүүчүсү Мыскалай эненин тажрыйбасы. Карасаңыздар, кагаздары эскирип кеткен, бул ошондон бери сакталып келе жатат да. Бул жакта болсо архивный материалдар бар, ошол убактагы энелер мектебиндеги тажрыйбалар, мынанын бүт баары. Карасаң. Бүгүнкү темаларыбыз: энелер мектеби, 8-класс үчүн. Биринчи темасы — билим баалуулугу. Кийинки темабыз — балдардагы терс сапаттар жана алардын алдын алуу, жоюу жолдору. 8-класс болгондо раса терс сапаттарыңыздар көбөйүп атабы балдарда? Кийинкиси — бала тарбиясындагы ата эненин үлгүсү. 27 белгиси бар экен, караңыздар, маданияттуу үй бүлөнүн 27да. Эми ошонун канчасы бизде бар, жок? Бүгүн азыр өтө бир кызыктуу оюн. Биринчи суроо: биздин үй бүлөбүз ынтымактуу үй бүлө дегендер кол көтөргүлө. 100% болуш керек менимче. Тазалык, тартип ушунчалык жакшы үйүбүздө дегендер, ушул маданияттуу үй бүлөнүн белгиси экен. Ата энелер биз дейт, балдарыбыздын сабагына ар чейректе экитадан сабакка келип катышабыз дегендер кол көтөргүлө. Кара, Зулайка, катыша. Бирөө эсепте санны жазып турат. Беш болду, жаман эмес, но калгандар анча неудобно болуп атасыңарбы? Ар чейректе, бир чейректе өзү 2 ай, 3 ай болот. 2 ай, 3 айда бир сабакка келип катышып коюшсоңор жакшы болот экен да, туурубу? Ар базардан кабайм, тойдон дегендер бир кол көтөрүп койгула. Ар базардан кабайбыз, ар тойдон калбайбыз, а келип мектепке бир чейректе беш тас эле катышат экен. Биринчи чейректе. Менин балам бар, мына, Тойчиев Жаныбек деп. Тойчиев Жаныбек мынакей, биринчи чейректе, экинчи чейрек экен. Анан бул окуу техникасы, мынау 246, 226 дейт окугандарычы булар ошол. Анан мынанда канча адабий чыгарма окуган дейт, 16 дейт баламдыкы. Чоң кызым окуп кеткен бул жерде, бүтүп, медакадемияга бюджетке тапшырып, анан бүтүп келип, азыр эми өзүбүздүн айылыбызда, Достукта иштеп жүрөт. Агай айтчу эле бизге, ата энелерге дагы, окуучуларга дагы, бул куш дагы эки канаты менен учат депчи. Эки канаты менен учат, бир канаты менен эч убакта уча албайт деп. Бир жактан мугалимдер, бир жактан ата энелер баягы балдарга түрткү бериш керек деп. Ошонун сыңарындай биз мына мугалимдерге ата энелер поддержка беришибиз керек экен, баланы окутуп, сабагга катышып келипчи. Анан ушинтип балдарга, мугалимдерге поддержка кылсак, анан кийин мугалимдер дагы кичине жеңил болот. 97-жылдан бери энелер мектебини ачып, агай өтүп келе жатат. Анан бизде эгер ушул системалуу энелер мектебин окуган энелердин тажрыйбасын чыгарганбыз. Эгер алты баласы болсо, алты жолу энелер мектебин окуган да. Мисалга, мына Саламат эженин алты баласы окуган, анын төртөөсү мед академияны бүтүрдү да. Ошентип биздин энелер мектебини окуган энелердин жана алардын балдарынын тажрыйбасын чыгарганбыз. Гимназияда 1000ден ашык энелер бүтүрдү. Кээ бирлери эки, үч жолу, алты жолу бүтүрсө дагы, ошолорду кошкондо 1000ден ашык энелер энелер мектебин окуп бүтүштү. Бул энелер мектебинде окуганыбызда биз кадимкидей эле мектепте окугандай эле сабакты өтүп, агай тапшырмаларды берип, тапшырма сурап, анан акырында экзамен тапшырып, аябай кызыктуу болгон. Экзаменден өтпөй калган энелер баягыдай болуп, капа болуп, себеби алардын балдары гимназияга кабыл алынбай калган. Ошондуктан тырышып, аябай аракет кылып, энелер мектебинде аябай кызыктуу окуганбыз. Бул 2002-жылы мен энелер мектебинде барганда ачып баштап жазган общий тетрадым ушул күнгө чейин сактап жүрөм мен. Себеби энелер мектебине барып окуганым үчүн азыр сыймыктанамын. Мен балдарым ОРТдан эң жогорку баллдарды алып, бюджетте окушту. Ошол бизге чоң жардам болду да. Экинчи балам Нургазы болсо, гимназияда окуп жүргөндө дагы эле балдарым эмелерге катышып жүрдү, олимпиадаларга катышып, республикага чейин барып, жакшы ийгиликтерди алып келип жүрүштү. ОРТдан эң жогорку баллдарды алып, Кыргыз мамлекеттик Разаков атындагы техникалык университетине тапшырып, ошол университетте окуп жүргөндө жакшы ийгиликтерге жетишип, университеттин эмесинен Германияга барып окуп келди. Апам дагы ошол эң алгач энелер мектебинде окуп баштаган апалардан болот да. Апам ошол энелер мектебинде окуп баштагандан кийин көп өзгөрүүлөр болду да. Мисалы, мурда баягы сабак кылганыбызга, үйдөгү көп эмелерге көңүл бөлүнбөсө, уже башкача атмосфера болуп, башкача көңүл бөлүнүп баштады да. Бул менин сабак кылчу жерим. Бул жерде мен китептеримди тизип алам. Агай айткандай эле, столдун үстүндө мейиз, өрүк, ошол суусундук болуш керек. Анан лампочка жарык бергенге, гүлдөр. Ата энем мага кылып берген агай айткандарды. Мен мектепке баргандан кийин, гимназияда окуп баштагандан кийин, ата энем дагы китеп окуп, мага көңүлдөрү дагы өзгөчө бөлүнүп, башкача сабактарыма жардам берип, көңүлүн бурду. Изилдөөлөр боюнча, ар бир үйдө жок дегенде 80 китеп туруш керек. Урматтуу ата энелер, эгерде биз өзүбүз китеп окубасак, анда балдарыбыздан ал нерсени сурабай эле коелу. Бизде окуган окуучуларыбыз баардыгы жөнөкөй үй бүлөнүн балдары да. Бул жерде, мисалга, райондун центри эмес да, биз чек арада турабыз. Бул жерде интеллигенция анчалык деле жакшы эмес, бүт кара дыйканчылык менен, малчылык менен тиричилик кылган ата эненин балдары бюджеттерге өтүп атат, чет мамлекеттерге барып атат, мед академияларга өтүп атат. Бунун баардыгы ошол ата эне мектеби, анан бул жердеги эксперименталдык иштер да. Менин апам дагы сабактан беш алыптыр да. Сонун, кеттик сабакка. Билим баалуулугуну ошондо агай анан баягы энелер мектеби, «Мыкты эне» конкурсун өткөзүп, анан айылга дагы баардык энелерди чакырып, «Мыкты энени көргүлө» деген да. Болельщиги кайсы «Мыкты эне» конкурсу болгон. Анан ошо талаптардын бирөөсү кайсы эненин болельщиктери көп болсо, ошого дагы упай коебуз деген экен да агайчы. Анан ошол убакта кайсы эненин баягы аяштарын, туугандарын, коңшу колоңдорун чакырып келген экен да, болельщиктер көп болсун депчи. Ошол маалда агай атайын ошентип койгон экен, себеби баягы үйдө отурган энелер келип, баягы билимди окубай эле кой деген энелер келип, баягы жакшы үй бүлөнү көрүп, олимпиадага катышкандары, бааларыны, окуган китептерин, үй бүлөлүк китепканасын көрсөткөн да. Окуган чыгармалары жөнүндө «Мыкты энеде» көрсөтүлгөнү үчүн да китеп алсак болот экен, биз да үй бүлөлүк китепкана түзсөк болот экен, балдарыбызды окутсак болот экен деген башка энелерди ойготуш үчүн энелер мектебинин «Мыкты эне» конкурсунда ошондой критерий койгон да. Эксперименттин процессинде байкадым, балдарга эркиндик бербесек, өнүгүү болбойт экен. Анан мынау мугалимдер үчүн жазган бир китебимде, мына, «Устаттык өнөрү» деген китеп, мына ушунда эркиндик аркылуу билим берүү дегенди жазганмын. Бизде мындай отур, түз отур, мындай деген сөз жок. Кандай сага удобный болсо, ошондой отур, албетте, этиканы сактап. И байкасаңар, эгер кааласа, басып жүрөт анча мынча, кааласа, сыртка чыгып келет. И үй тапшырманы сураганда бири бириден сурап чыгып келет. Ошондой бир эркиндикти бергенибиз өнүгүүгө өбөлгө түздү. Эң башкысы, алар баягы, кыргызда фразеологизм бар, «серпас» дейт. Анан кийин мындай комплексоваться этип калбайт. Эртеге социумга, чоң цивилизацияга барганда, баягы өздөрү айткандай, кайсыл жерде болсо дагы өзүнү суудагы балыктай сезиш үчүн дагы эркиндик бердик, бирок в разумных пределах. Анан ошол сабактарга кирип, мугалимдерди көрсөм, жаш мугалимдер өтө кыйналат экен, балдарды башкара албайт. Ошол үчүн дагы мугалимдик кесипти таштап кетет. Ошону көрүп, анан ушул китепти ошол үчүн жаздым, «Устаттык өнөрү» деп. Мында жаш мугалимдердин школасын ачыш керек деп, ал школанын жобосуну түздүм. А бул жагы болсо ошо жаш мугалимдер мектебинин программасыны түздүм. И эң башкысы, мугалимдик кесиптин кадыр баркыны кантип көтөрөбүз? Албетте, айлык. Бирок айлык менен эле мугалимдин имиджи көтөрүлбөйт да. Мугалимдин имиджини көтөрүш үчүн коомдун аң сезими өзгөрүш керек, мугалимге болгон көз караш. Ал эми аны өзгөртө турган, баягы чөгүп жаткан адамдын куткарылышы өзүдөн дегендей, мугалимдин өзүдөн. Мугалим өзүнү бийик, күчтүү, таза профессионализм менен көрсөтсө, аны окуучу дагы, коом дагы сыйлайт. Ошол үчүн кайсы бир даражада мугалимдер деле өз алдынча самообразование, өз предметин билсин деп ушул китепти жазганымдын себеби, мугалимдердин устаттыгын көтөрүш керек эле да. Азыр 17-20 жылдан бери иштеп атат. Алгач муну дагы өзүм жетектеп жүрдүм. Кийинчерээк анан Чынара Токтоназарова деген шакиртим бар, ушу гимназияны бүткөн, рус литти БГУдан бүтүп келип, 14 жыл турмушка чыкпай менин жанымда иштеп жүрдү. Орус тилинен төрт жолу окуучусу республикадан биринчи орунду алды. Ал мына ушул, ошо Чынара, мына азыр Бишкекте. Мунун окуучулары төрт жолу биринчи орунду алды, анан калган экинчи, үчүнчү орунду дагы өтө көп алды. Мына ушул Чынара бул жерде ошо окуучулары менен турат, министр берип аткан учуру, биринчи орунду алган. Мен 2017-жылы биринчи жолу бул жака жумушка кирдим. Ошондо жаш мугалимдер мектеби бар экенин билдим да. Буга чейин эч укпаптырмын. Ошондо келгенимде анан жаш мугалимдер мектеби менен тааныштык. Ал жерде мугалимдер бизге лекциялар өтүлүп, өз билимибиздин үстүндө кантип иштеш керектигин, жолдорун үйрөттү. Watching the movement of the water against his hand, he saw that the speed was much slower. Самообразованиянын эң биринчиси бул биздин 1ден 11-класска чейинки сабак берсек дагы, бербесек дагы, мен мисалы англис тилчи болсом, 5тен 11ге чейин полный китептерди конспекттелеп чыгышым керек. Ошону менен эле катар эле сөздүктөрү бар, ошол 5тен 11ге чейинки полный сөздөрдү терип, жазып, жаттап чыгам. Биринчи кыла турган ишим ошол болот. Андан кийин качан гана биз 5тен 11ге чейинкини бүткөндө гана мондай кошумча эме китептерге чыгабыз да, энциклопедия, справочник же болбосо жана башкаларга чыгабыз. Жаңы келгенимде, азыр айттым, проблемалар өтө көп болчу. Бирок ушул этап этап менен иштеп отуруп, былтыркы 2021-2022 окуу жылы мен үчүн өтө ийгиликтүү болду да. Анткени менин окуучум областтык деңгээлге олимпиадага чыкты, төртүнчү орунду алды областтан. Бул мен үчүн эң сыймык болду. Old man will struck the fish to head. To his head. Байел. Жаш мугалимдер мектебинде агай ар бир предметтик мугалим өз предметин билиш керек дейт да. Мисалга, баардыгыбыз эле, бул жашыруун эмес, баардыгыбыз эле университетке келгенде биз толук программаны өздөштүрүп келбейт экенбиз да. Университетте бирин билип, бирин билбей, агай айткан бегунок менен ошентип бүтүп келген экенбиз. Чындап, мен өзүмдүн предметимди, мен университетке келгенимде мен баардыгын билем деп айта албайм да. Мен 10%, может, 20% эле билет элем да. Бул жаш мугалимдер мектебинен сонун педагогдор өсүп чыкты. Алар кайсылар дегенде, мына Чынара, андан илгери Батма Абдыхамидова деген деле ушул коллективден, ушул чөйрөдөн өсүп чыкты. Азыркы күндө билим берүү академиясында иштеп атат, доцент, кандидат. Чынара Бишкекте иштеп атат. Анаркулова Нарбүбү, мына школада жакшы чыкты. Гүлзира, андан кийин мына Зылайка. И бул эмеси, жаш мугалимдер мектеби, бул жерде мына эмблемасы бар, жаш мугалимдер мектеби деген эмблема бар. Алгач өзүбүздү ачтык, кийин аны райондо ачтык, 200гө чейин жаш мугалимдер. Андан кийин барып барып туруп область, азыркы күндө бүт Кыргызстан боюнча жаш мугалимдер мектебибиз ушу иштеп атат да, ушу түзүлгөн. Педагогикага болгон сүйүүмдү агай ойгото алды деп ойлойм да. Себеби агай болсо мугалимдик катары көп китептерди сунуштады. Мисалы, Макаренконун китептерин, Сухомлинскийдин китептерин айтып, ушуларды окуп көргүн, сен такыр башкача көз карашың өзгөрөт деп. Биз только окуучу менен иштесек, результат болбойт экен, только мугалим менен болбойт. Ал үчүн үй бүлө, анан коомчулук дагы иштеш керек деп ушуну түзүп чыккан 92, 93-жылдары. Бул жерде байкасаңар, окуучу мугалим менен ортосунда турат, ата эненин, үй бүлөнүн ортосунда турат. И алар биргеликте жоопкер, биргеликте издешет. Окуучулар менен болгондо бир топ кыйынчылыктар болот. Мисалы, сабакты окубай келет же кээ бир окуучулардын менен мугалимдин ортосунда инцидент болот. Инцидент деген бала ачык сага каршы бир нерсе дейт. Сиз эмне болду, сиз дагы пенделердин бирисиз да, эмне мынча кыйынсынасыз же башка сөздөрдү айтышы мүмкүн. Ал бала мүмкүн бирөө үйрөтүп койгон, мүмкүн өзү ошондой деп айтып жатат. Ошол үчүн эч качан алар менен мынандайга барганым жок, мен кагылышып отурганым жок, эч качан кагылышканым жок. Илим, педагогика мындай нерсени сүйбөйт. Мугалим болгондон кийин, уже балдар менен иштешкенден кийин мугалимдик кесиптин андан да ардактуу экендиги уже сезиле баштады. Мындай балдар менен сүйлөшкөн, башкалар менен сүйлөшкөн, балдар мисалы көңүлү чөгүп кетсе, аны көтөргөн башкача бир сезим пайда кылат экен. Ошондон кийин мугалимдик кесипке болгон кызыгуу дагы күчөй баштады. Мугалимдик жумуш өтө түйшүктүү, бирок ошол эле мезгилде балдарга барганда, балдардын таза жан дүйнөсүн көргөндө, үйдөгү, турмуштагы мындай кыйынчылыктарды унутуп коесуң да. Башкаларды билбейм, мен үчүн ошондой да. Бирөө бир нерсе үйрөнсө, сүйүнөбүз. Мугалимдин сүйүнгөнү ошол эле. Бул дүйнөдөгү кубанычың бирөөгө үйрөткөн нерсең чоң сооп иш. Мугалим деген бул эң бийик кесип. Силер аны кийин түшүнөсүңөр. А мүмкүн, мугалим болуп каласыңар. Жок, мен мугалим болбойм. Мугалим болгондон уялам, алар жаман жашайт. Мен аябай көп эстейм, өзүмө мектептен үйгө келатып деле сөз бере берет элем, негедир эч качан мугалим болбойм деп. Классташтарыма деле айткан жерим бар, эстешсе керек, эч качан мугалим болбойм. Ошонун баары жана ата энемдин кыйналып жашаган турмушунан болсо керек деп ойлойм да. А бирок кайра эмне үчүн мугалим болуп калдык? Анткени чын жоопту бергенде, мугалимдикти мен мисалы атама тамашалап айтам да: «Ата, мен акысыз сизге окшоп, керек болсо колумду да кыймылдатпайм», — депчи. Атам күлүп калат, силер ушундайсыңар да депчи. Азыр мисалы мугалимдердин айлыгы жогору, анан мугалим ошол эле учурда онлайн сабактарды берип, дагы башка жолдор менен мугалимдин азыркы жашоосу атамдардыкына салыштырганда сонун да. Биздин гимназияда гимназия окуучусу деген 21 сапат бар. Эгер биздин гимназияга келген окуучулар болсо, ушул 21 сапатты биз айтышыбыз керек да. Билим үчүн тынбай эмгектенет, үй бүлөлүк китепканага барат, аз сүйлөйт, көп иштейт, сөзүнө бекем болот, эч нерсе, эч качан жалкоолукка берилбейт деген ушул критерийлер менен биз гимназия окуучуларга сапаттарын агай жазып чыккан. Андан кийин бул жерде болсо биздин гимназия, №3 гимназияны бүтүрүүчүлөр бүгүнкү күндө мед академияга 80ге жакын деп атабыз. Ошол 80ге жакын. Окуучуларыбыз мед академияда окуп, бүгүн ошолордун сүрөттөрүн чыгарганбыз. Булардын азыр баардыгы, көпчүлүгү врач болуп иштеп келе жатат. Ошондой, бул бүтүрүүчүлөрүбүз боюнча. Ал эми бул болсо бизде агай бүтүрүүчүлөрдүн курултайын жылда өткөзөт. Бишкекке республикалык олимпиадага жыл сайын агай барганда, ошо бүтүрүүчүлөрдү жыйнап, ошолордун курултайын өткөзөт. Мисалга, 2013-жылы төрт окуучу республикалык олимпиадага барган. Олимпиадага барып, бир, экинчи, үчүнчү орундарды алып келип, анан бул Манас университетинде жолугушуу, биздин бүтүрүүчүлөр менен жолугушуу. Ал эми мына 2013-жылы 14 биздин бүтүрүүчүлөрүбүздүн, бир жылда 14 окуучубуз мед академияга өткөн да. Ошону кичине баннер кылып чыгарып койгонбуз. Бул болсо үчүнчү гимназиянын тарыхы боюнча кичине маалымат айта турган болсок, номер үчүнчү гимназия бул жерде жазганбыз, 96-жылы ачылган, эки корпустан турат. Бүгүнкү күндө 240 окуучу эмгектенет. Биздин гимназиядагы өзгөчөлүктөр эмне дегенде, бул автордук акыл эмгек сабагы өтүлөт, андан кийин инсан таануу сабагы, мыкты эне, мыкты үй бүлө конкурстары, энелер мектеби. Андан сырткары бизде жайкы олимпиадалык топ иштейт, жалпы жыйындар болот. Эң негизгиси, мына Келечек фонду бар да. Мына Келечек фонду деп агай ошо 95-жылдары эле Бишкекке барганда студенттер үчүн Келечек фондун ачып койгон. Ошол фонддон эгер биздин студенттер акчага муктаж болсо, ошондон алып турат да. Бүгүнкү күндө 1,5 миллион сомдук жардам биздин бүтүрүүчүлөр Келечек фонддон алды. Ал фондко агай өзүнүн биринчи эмгек акысы, андан кийин китептерден түшкөн акчалардын негизинде ошол фонд иштейт. Бул биздин усулкана, мугалимдер. Бизде 18 мугалим иштейт. Ал эми бул жакта болсо жалаң жети областтан агайга берген ыраазычылык каттары, алкыш каттары. Эмне үчүн берилген дегенде, агайды жети областка чыгып, эне мектеби, акыл эмгек маданияты, жаш мугалимдер мектеби үчүн чакырган, ошол жака баргандары дагы дипломдору. Азыркы күндө биздин гимназияда негизинен 18 мугалим иштейт. 6 саат өтөбүз обедке чейин, анан бир саат обед кылышат, андан түштөн кийин кружоктор болушат. Эки айылды эки спринтер алып келип, алып кетишет. А бул спринтерлер мурун жок болчу. Агай жүгүрүп, өкмөткө барып, чуркап жүрүп, ошо машиндарды сүйлөшүп таап берди. Мурун мына элди ташыган автобуска чыгат эле да балдар. Координациялык кеңеште бизде А группа деген бар. А группа бул отличниктер группасы, Б группа ударниктер, Т группа бул тартибинде проблемасы бар окуучулар, анан жаңы келген, алыстан келген окуучулар. Анан бизде консультант окуучулар бар. Консультант окуучулар болсо, математикадан консультант окуучу 10-класстан акыл, ал өзүнүн 10-классындагы проблемный окуучуларга жардам берет. Себеби ал өзү жакшы билген үчүн проблемный окуучуларга түшүндүрө алат да. Мугалим түшүндүрүп бергенден кийин да түшүнбөй калган окуучулар болушат. Ошентип, ар бир предметтен ар бир класста консультант окуучулар бар. Агай мисалга майда окуучулар тараардан алдын эмки жылкы олимпиаст окуучулардын тобун түзөбүз. Анан аларга агай лекция өтөт: биринчи олимпиаданын пайдасы, зарылдыгы. Анан жайкы каникулга тапшырма беребиз. Анан келгенден кийин ал олимпиаданын группанын тапшырмаларын текшерип, алар менен иштей баштайбыз. Анан олимпиадага жакындаганда, 2 ай калганда, анан олимпиада мониторингдерди өткөзүп, олимпиада лекцияларды, конспекттерин баарын текшерип туруп, анан мониторингден жеңген же болбосо олимпиададан, гимназия ичиндеги олимпиадалардан жеңген окуучуларды анан областка алып барабыз. Эң негизгиси, олимпиадага даярдануунун лекциялары. Анан мына бул акыл эмгек маданияты, олимпиадага даярдануу методикалары бар, ошонун негизинде даярданабыз. Жана айткандай, бизде олимпиадага жыл сайын республикага окуучуларыбыз барат да. Мисалы, Капыр агай ошо 25 жылдан бери иштеп келатса, ошо 25 жылдан бери республикада агайдын окуучулары олимпиадада биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алып келе жатат. Андан кийинки Токтоназарова Чынара деген эжекебиз орус тилинен берет. Анын дагы бир сегизге, 10го жакын окуучулар республикалык олимпиадада байгелүү орундарды алды да. Андан кийин мен биологиядан менин окуучуларым чыгара баштадым. Ошо мына карасаңыздар, 2013, 2014-окуу жылында орус тил предметинен Турабаева Мадина биринчи орунду алган. Ал эми Мирсаитова Гүлчырай биологиядан, орус тили, биологиядан биринчи орунду алган да. Бир эле мектептен эки окуучу республикадан биринчи орунду алган. Ал эми бул болсо жалаң республикалык олимпиадада биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алган окуучулардын дипломдору бар да. Бизде дагы бир өзгөчөлүгүбүз: 4:30дан баштап 5ке чейин 200 окуучунун баардыгы сыртта чыгып китеп окушат. Көп эле эксперимент иштер болду, көп эле методикаларды колдонду агай. Алардын бирөөсү, мисалы, класста отуруп эле сабак окуй бербестен, гимназиянын багына, короосуна чыгып сабак өткөнү эң алгач бизге жаңылык болду да. Бирок бара бара көнүмүш адатка айланып кетти. Андан сырткары колубузга китепти көтөрүп алып же жазган сөздүктөрүбүздү көтөрүп алып, короодо ары бери басып жүрүп окугандарыбыз, жаттагандарыбыз. Сабакта болсо окуучуларды эки экиден сураштырчу да. Үй тапшырмасын бир эле мугалим өзү эле, мисалы, бир класста 20-30 окуучу болсо, баарынан өзү сурабастан, биз бири бирибиз менен сурашчубуз да. Жылда бүтүрүүчүлөрүбүздүн орточо баалы 150дөн ашык болот да, орточо баалы. Былтыркы окуу жылында орточо баалыбыз 165 балл болгон. 2000-жылкы бүтүрүүчүлөрдө орточо баалы 175 балл болуп, Кыргызстан боюнча биринчи орунду алган да. Ошондо министр өзү Лейлекке келгенде, президент менен келгенде, ошондо белгилеген да: Кыргызстандын орточо баалы ошол убакта 115 болсо, биздики, номер үчүнчү гимназиянын орточо баалы 175 болуп алып, алтын сертификат, Бекбоев Азамат деген балабыз алтын сертификат алган. Атайын ОРТга даярдануу лекциясы болот агайдын. Бир жыл бою ОРТга даярдаганда, 11-класс, төртүнчү класстан баштап 11-класска чейин баардык кыргыз тил, математиканы кайра өздөштүрүп, ошентип атып, бизде ОРТга жыл сайын бүтүрүүчүлөрүбүз 95%и бюджетке өтөт да. Мындай бүтүрүүчүлөр 100%и жогорку окуу жайларга өтөт, анын 95%и бюджеттик орундарга өтүшөт. Азыр эки тасын эле алайык. Внимание! Булар силерге келе турган ЖРТда тексттердин саптары. Дагы эмне керек болот дегенде, мына тез окусаңар, 350дөн ашсаңар, мынауну тез шыр этип бияка карап чыгасыңар, түшүндүңөрбү? Мындан тышкары кандай жөндөм керек болот дегенде, текст менен кыймылды тездетиш керек. Тез астыга түшүп, тез үстүгө чыгып, анан саптарды тез табып, то есть мынау тексттин ичинде чабак уруп иштешиңер керек, түшүндүңөрбү? Мына ошондо силер анан кийин баягы жакшы ийгиликке жетесиңер. Көпчүлүгү мынау тексттин ичинде свободный кыймыл аракет жасай албай калат. Али текст менен иштегенде дагы көрөсүңөр, ушуга өтө үргөнүшүңөр керек. Эгерде математиканы, физиканы, химияны же сабак, лекцияны өтүп атканда түшүнбөсөк, көбүнчө кимди күнөөлөйбүз? Мугалимди. О, молодцы, тез табасыңар а мугалимди. Ал эми бүгүнгүдөн баштап биз билдик, эгерде биз окуу нормабыз 300гө жетпесе, демек, биз айтылып жаткан нерсени угуп, кабыл алып, ойлошко мээбиз скорости жетпейт экен, тездиги жетпейт экен. Мындан кийин түшүнбөсөк, кимден капа болот экенбиз? Өзүбүздөн капа болот экенбиз. Эң биринчи агайдын эмесине таң калам да, китепти туура окууга, анан жанагы минутасына канча сөз окуйсуң, ошолорго басым жасалганы аябай. Азыркы мезгилде, бүгүнкү мезгилде карасак, өтө популярдуу болуп атат да ушуларчы. Тез окуу курстары ачылып, аябай ушул популярный болуп атат го. А ошону бир канча жыл мурун эле, баягы эң баягы 90-жылдары кыйын мезгил болгон да. Ал мезгилде элдердин көпчүлүгү өзүнүн жанагы жашоосу менен, жанагы курсак тойгузуу менен оролуп калган мезгилде агай бизди ошол келечекке алдын ала көрө билип даярдап койгон экен да. Мындай мажбур кылбаган, непроизвольный дейт, ыктыярсыз эстеп калуу, память иштеп кетет экен. Кайсы учурда дегенде, бир, эки, үч учурда. Ошонун бир эң эмесин таң калып, вау дегенде, аң сезим, колду ачкыла, уу дегенде, ана ошол память эсте узак калат экен. А мен силерге, вот мен агайыңар катары айтам: не перестаньте удивляться. Жаш баладай болгула, о, кандай жакшы, сонун экен азамат деп таң калсаңар. Таң калуу эстеп калуунун немеси экен, аң сезимдин ачылышынын бир жолу экен. Мен Жумагулова Гузелия, 11-класста окуйм, номер үчүнчү эксперименталдык гимназияда. Анан менин хоббим бул окуу. Анан көбүнчө спорт боюнча волейболго кызыгам, анан танцыга кызыгам, хоббилерим. Менин атым Нурзада, 11-класста окуймун. Мен азыркы учурдагы хоббим бул мага көбүнчө англис тили жакканы үчүн англис тилден сөздүк жаттап, англисче китептерди окуп, только англис тили боюнча да азыркы убакта, себеби кесибим дагы англис тилге байланыштуу. Ошо АУЦАга биз экөөбүз киребиз деп. Буюрса. Буюрса, англис тили боюнча. Аракеттенип атабыз. Мен Сатарова Алина, Бишкек шаарынын Сокулук районунан келгем. 11-классмын азыр, на данный момент. Өзү келгеним себеби, сегизинчи класста келгем. Келгеним себеби, көбүнчө гимназияда укканмын да, что мындай окуучулар чет өлкөгө чыгып, билим жагынан, анан тарбиялык жактан дагы өнүккөнүн, анан тарбиялап, ошентип агай ушинтип лекция өтүп, мына мугалимдер дагы мындай, кандай десем, башка жактарда дагы, мисалы, акча менен окутуп үйрөтөт го, а бул жакта баардыгы бекер да, ошол дагы. Мен биринчи келгенде саат 9дан 5ке чейин окуйбуз десе, өтө таң калгам да. Анан кандай жетишебиз деп биринчи кыйналчу элем, бирок кийинчерээк уже убагымды экономдоп, обед учурларында сабак кылып, системага түшүп алгандан кийин мага оңой эле болуп калган. Уже тез эле көнүп кеткем, где-то 2-3 айдан кийин уже үйрөнүп алгам мен. Биз өзүбүздүн мугалимдерге чындап ыраазычылык билдиребиз, рахмат айтабыз. Ушунчалык башка мектептерге караганда чындап эле биз менен, мисалы, азыр 12ге чейин калсак, түнгө чейин биз менен кошо даярданат, биздин жүгүбүздү кошо көтөрөт да. Это биз, эжекелер, кааласаңар дебесе, өзүбүз 4:30га чейин окуйбуз да, 5ке чейин. 8:30да да маршрут болот да, ошого чейин, 8ге чейин иштегиле деп өзүбүз каалайбыз. Себеби классташтарыбыз менен иштегенде билбеген мисалыбызды досубуздан барып сурасак, ал бизге кеңири, ашыкчасы менен түшүндүрүп берет да. Ал эми үйдө андай адам жок болуп калат, ошондуктан үйдө анча иштей албай калам да. Мен, например, ошондоймун. Ошол үчүн ушундай кечке чейин калсак, кайта сүйүнөмүн. Зал болсо жакшы эле. Зал, актив зал болсо, спорт зал керек бизге. Мисалы, азыр бизге беседка, скамейка керек. Оштон, Бишкектен, алыстан келип окуйт да эми, ошолорго бир жатакана. Жатакана керек. Мисалы, квартирант болуп, ар кимдердин үйдө жашап жүрөт да азыр. Мисалы, ошолорго кичине жатакана болсо, баардык келгендер бир жерде жашап алат. Анан бизде китепкана дагы мындай оңдолуп, жаңы китептер келип, эме көбүрөөк болгондо, китепкананы да чоңойтсо жакшы деп ойлойм. Себеби ар бир окуучу кирип, мындай окуп, өзүгө дагы кругозорун кеңейтүүгө жардам берет деген ойдомун. Гимназияда бул 19 жылдан бери иштеймин. Ошо ачылганда биринчи баштап эме болуп келген элем, бул жерге секретарша болуп келгенмин. Андан кийин анан китепканага өткөнмүн да. Спонсорлор менен алабыз, райондорго кайта кайта айтып атып алабыз. Негизинен гимназияларга адабий китептер бөлүнбөйт да, аз бөлүнөт. Ошондуктан башка жактан алууга аракет кылабыз. Биринчи очередь бизге кыргыз тилдеги китептер жетишпейт, томдуктар. Адабиятка айрыкча, адабий эме сабактар боюнча адабий томдуктар жетишпейт да. Мисалга, мындай Чыңгыз Айтматовдукудай эле башка Төгөлбай Сыдыкбековдуку бар, Төлөгөн Касымбековдуку бар, ошондой китептер бизге жетишпейт да. Анан акындардын китептери жетишпейт. Энциклопедиялар мүмкүн болушунча кыргызча энциклопедиялар болсо жакшы болот. Ар бир үйдө, биздин ушул жердеги окуган балдардын үйлөрүндө 300дөй китеп болуш керек да негизиненчи. Алар ошондой алганга аракет кылышат. Аны биз ата энелер чогулушунда ата энелерге жеткизебиз. Ата энелерге жеткизип, ушундай балдарыңарга китеп менен канчалык камсыз болсо, ошончолук биз эме кылабыз да, балдарды билимге тартабыз. Өзүңөр билесиңер, кечээ чек арадан кийин, чек арадагы тополоңдон кийин балдар келгенде аябагандай стресс абалда келген да. Ошондой стресс абалдарда келгенде мен көбүнчө мына китеп менен пайдаландым. Бул китептен балдарды ушундай эле силердей эле балдардын башынан өткөн окуяларды окутуп, балдарды ушул китеп менен тарткам. Алда отургандар билеби, кайсы багытка кириши мүмкүн? Тышкы коопсуздук. Биздин коопсуз жашашыбыз, биздин эмнебиз болот? Биздин келечегибиз, агай, келечегибиз. Келечегибиз дагы. Турмуш, тиричилик, турмуш. Коом. Анан неме? Укук. Укук. Биздин укугубуз эмеспи тынч жашашыбыз? Дүнүйө вафаны дарат, эч кас вафаны дарат. Ай Кудай, ай Кудай, ай Кудай. Ушул бөлмөнү директордон сурап, көргөзмө куралдарды сактоо үчүн алганбыз. Мына бул плакаттардын баарысы адам жана коомго тийиштүү. Карасаңыздар, мына бул негизги аныктамалар 9-10-класстар үчүн түзүлгөн. Эки класстын курсу үчүн түзүлгөн да. Мында 28 аныктама болсо, муну улам класска киргизип көрсөтүп туруш керек. Балдардын эсинде сактап калыш үчүн. Аныктамаларды жаттама нерселерди жаттап калуу абдан кыйын. Ошого улам-улам көрүп турганда эсте сакталат. Могу жакка карасаңыздар, бул баарысы дүйнөлүк тарыхка тийиштүү. Бир канча жылдан бери түзүлгөн. Эгер буларды компьютерге салсаңыз, эч кичине эле гана жерде элек. Бирок мен компьютерим жок. Бул канча жылдан бери биз баштаган маалда компьютер өзү жок эле. Бизге биринчи келген компьютерлер кичине мындай томпок компьютерлер келген. О, эски компьютерлер. Азыр аны эч ким көрбөйт. Анын да бузугуну берген эди, эскилеrini, начар иштей тургандары берилген. Биз аны пайдалана албадык, бирок кагазга түзүп койгонбуз бул нерселерди. Агай, агай. Иә. Гезиттен чалышты, макалаңызды жарыялаган атышыптыр. Сүрөт керек дейт. Менин? Ооба, сиздин макалаңызды жарыялаган атышыптыр, сүрөт керек дейт. Ушул жерде алгачкы макалаларым Ата журт гезитине чыкты, кийинчерээк Кут билимге да чыкты, Мугалимдер дүйнөсүнө чыкты. Ошол Кыргызстан журналисттер союзунун мүчөсү болдук. Көптөгөн, бир 30га жакын макалаларыбыз чыкты, китептерибиз чыкты. Андан кийин Гапыр агай менен чогуу Кругозор деген китепти жазып бүтүрдүк. Мына ошол китеп, Ой өрүш, кругозор. Өтө жакшы суроо бердиң, бул эмнеге керек деп. Мен бул экспериментальный болгон үчүн мен балдардын билимини, кругозоруну анализ кылып жүрөм да. Байкасам, айыл жеридеги балдардын, балдардын эле эмес, жалпы эле өтө кругозор тар болот экен да. Анан ошону эмне кылыш керек деп мен кругозор сабагыны киргиздим, ийримини киргиздим. Ар бир адамдын кругозорун өстүрүүнүн 20 багытыны түзгөнмүн. Бул китеп жазылыштан илгери алгач бул как проекттей түзүлгөн да. Ар бир адам адамдын өзүнү биологиясыны, жаратылыш, биздин дүйнө, илим, компьютер, маданият, искусство, саясат, турмуш, келечек, футурология деген илим боюнча, тарых, укук, өндүрүш, экономика, бизнес, коом, космос, дин, жалпы жаңылык, мыналардан маалымат алган бала адамдын ишмердүүлүгү дагы, адамгерчилик сапаты дагы башкача болот экендигин мен эксперименттен байкап, анан ушунун үстүнөн иштеп, ушул китеп жазылган да. Мына карагылачы, кайдагы бир дайыны жок бир кружоктор, такыр бир ойго келбеген бир сабактар. Кайсы сабакты айтып атасыңар? Мисалы, инсан таануу сабагы. Инсан таануу сабагын эмне үчүн киргиздим дегенде, ал деле мындай турмуштун зарылчылыгынан. Азыр адамдар кимди таанып калды? Жогорку Кеңеш депутатты таанышы мүмкүн, өтө бай бизнесменди таанышы мүмкүн. А мен инсан таануу сабагында Конфуцийди, Аристотельди, Авраам Линкольнди, Рузвельтти, Омар Хайямды, Жусуп Баласагынды, эми программада бар, бирок мен бир аз башкача кылып окуттум, Иса Коноевич Ахунбаевди, Исхак Раззаковду окута баштадым. Ошону менен эле бирге баары алыстан болбосун деп, өзүбүздүн баягы силер фильмде эң сонун ачып берген Убайдилла Мурадовду мен инсан таануу биринчи сабагымды өткөнмүн. Ошол киши жөнүндө бир нерсени унутуп койгонбуз да. Биз ойлойбуз, баардык улуу, зор адамдар или өтүп кеткен, или алыста, там где-то за рубежом деп. Мен балдарды ынандыргым келди: они здесь, рядом с нами, просто биз аларды көрө билишибиз керек деп. Мен эң көп сагынып, кайра артыма кайткым келген мезгил бул гимназиядагы учурлар да. Көпчүлүк элдер балалыгына, мектебине баргысы келбейт экен. Мен студент болуп бүткөндө сүйлөштүм да. «Мектепти бүткөнүмө шүгүр кылам, экинчи ал жака кайтып барбайм» деген сөздөрдү көп угам, анткени мындай терс эмоциялар көп калып калат окшойт мектептен. А мага кайра кайсы мезгилге барасың десе, мен ошол гимназиянын окуучулук курагыма деп айтмакмын да. Күнүгө сабактар жаңылык, бир жаңы дүйнөнүн эшиги ачылат ал жерде. Анан ар кандай адамдар келет, баягы инсан таануу сабактарында түрлүү кесиптин ээлери келет. Ошентип атып, алар эле эмес, биз дагы жаратман болобуз ал жерде. Биз өзүбүз бир конспект жазуу менен, сабактарды кайра айтып берүү менен жанакы эле маалыматты башкача кылып чыгарып бергенди үйрөнгөнбүз да. Ошол процесстин баары кызыктуу болгон үчүн мен ошол куракка кайра баргым келет да мектепке. Бүгүнкү күндө 60тан ашык окуучубуз чет мамлекеттерде иштеп атат да. Мисалга, Абдырахман деген балабыз Америкада, Баатыр деген балабыз Германияда, ошондой Шумкар деген бала Японияга барып келди. Ошондой бүгүнкү күндө чет мамлекетте окугандар көп. Медакадемияга өтүш өтө кыйын, а биздин балдардын 80и медакадемияда бюджетте окуп атат, алды 20сы бүтүп иштеп атат. Кыргызстандын ар бир район, областтарында бар, ал жагы Россияда, Турцияда, Кытайда, Германияда иштеп атат. Бишкекке бул мындай өтө чоң ийгилик эмес. Там, естественно, айылдан, границадан чыкканы ол мына ушул сабактын жемиши деп ойлоймун. Көптөгөн мугалимдер дагы айтса болот эле. Мисалы, Туратова Кансулуу деген эжекей, Айжигитова Марзия, Шерова Дархан, Шайдуллаев Жолдошбай, дагы бир топ мугалимдер дагы иштешкен да. Сен менин намысыма тийип, бир кызартчы. Кандайча? Ну, докажи, что я был неправ, и сделай хорошую гимназию. Аскар Чукутаевич Какеев, силер фильмде жакшы берипсиңер, ол актерду дагы өзүңө окшотуп тандапсыңар. Ошо Какеев мени кандай жакшы колдоп, советини берди. Нурумбетов Балтагул деген облоно адам болгон, ошол киши мени аябай колдоду, Ош областыга карайт элек. Кийинки жылдары Чынара Осмонова деген зам губернатор, кандидат медицинских наук, мына бул эжей өтө чоң колдоо берди. Кийинки жылдары компьютерди алышта бизге Камила Талиева, ошол эжей жардам берди. Бизди ошо кыйын кезде колдоп турган ошол кездеги райондун акими, анан түшүнгөн райондун жетекчилерин дагы ыраазычылыгымды билдирип кетемин. Эң башкысы, дагы бир адам бар, Исак Бекбоев деген академик. Мен мындай, кечиресиңер, мактанып эмес, сыймыктанып тагып жүрөмүн, мына ушул профессор, академик Исак Бекбоев атындагы медаль. Азыркы күндө биздин мына акыл эмгек маданияты, биздин экспериментальный методикаларыбызды ОшМУда ректор Кудайберди Капыралиевич, анан педагогика кафедрасынын башчысы эме Гүлмира Жутанова дегендер дагы колдоп турат. Мен азыркы кезде ошо ОшМУда да сабак беремин. Мен ушуларга дагы ыраазычылыгымды айтам, бизге көңүл бөлүп колдоп тургандыгы үчүн. Лейлек районунда жалпы 66 мектеп бар, анын ичинде беш гимназия бар. Ушул Гапар агай жетектеген №3 гимназия мен үчүн жат эмес. Мен бул мектепке ушул жерде 8 жыл иштеген болсом, ну, бир жылда, адашпасам, 5-6 жолу ошол мектепке барам, сабактарына катышып, ар кандай иш чараларына катышып жүрөмүн. Гапар агайдын методикасынын аркасында билим сапаты Лейлек району эле эмес, даже Кыргызстандагы мектептерден алдыда десем жаңылышпайм да. Өзгөчөлүгү эле ушунда: баардык окуучулары, мисалы, бир жылда бир 25-30 бүтүрүүчү бүтө турган болсо, 100% республикадагы баягы окуу жайлардын бюджеттик орунга өтөт да. Эң өзгөчөлүгү эле мына ушунда. Негизи агай жөнүндө мен 2020-жылы уктум. WhatsApp группалардан угуп, анан агай жөнүндө маалымат алып, окутуу тарбиялоо методикалары менен таанышып чыккандан кийин. Бул маалыматтарды сөзсүз түрдө Чүй областы боюнча мугалимдерге, ата энелерге жайылтууну максат кылып койдум дагы, анан өзүмө окшогон ыктыярчы мугалимдерди таап, бир команда топтоп, ушул ишти жүргүзүп келе жатабыз. Бирок биз бул иштердин баарын өз ыктыярыбыз менен жасап, мугалимдерге маалымат берип, мектептерге барып иштеп жүрдүк. Албетте, бекер. Тилекке каршы, биз барган кээ бир райондор, район жетекчилери, мектеп жетекчилери колдогон жок. Кээ бир жетекчилер колдоп, бизди чакырып, биз келип маалымат берип кетишибизди мындай байма бай көптөн көп суранып жаткан мектептер болду. Мына ошентип, азыркы күндө биздин командабызда, Чүй командасында 50дөн ашык лидерлер бар. Ушул команда, буларды мен ар бир райондон топтоп чыктым. Азыркы күндө Чүй областынын баардык райондорунда группалар иштеп жатат жана лидер координаторлор иштеп жатат. Биз ошол аркылуу агайдын усулдарын жайылып жатабыз. Анан Гапыр Мадаминовдун ишине менен кеңири таанышып калганыма 2 жылдан ашык убакыт болду. Алгач укканда мен үчүн абдан таң калыштуу болду. Биз деле ушул агартуу тармагында иштеп атабыз, анан агайдын ушул ишинин сыры эмнеде болду экен деген ойлор. Албетте, ар бир мектебин алга жылдырайын деген жетекчинин сөзсүз оюнда болот. Анан тереңирээк изилдей баштадым. Алгач китептерин алып окудум, анан онлайн сабактарына катышып, видео сабактарын көрүп, биз өзүбүздүн ишибиздеги кемчиликти көрө билдик. Бул болсо биз таалим тарбия ишин мектепте мугалимдер өзүбүзгө бүт мойнубузга алып алыптырбыз да мектеп. Ал эми ата эне болсо тарбия ишинде сыртка кала бериптир. Баардык областтардан энелер эмне үчүн биз билгенде аталар билбейт, баланы жаратууда ата деле бар эмес беле, ата биринчи эмес беле деген ойлорун уктук. Командабыз менен сүйлөшүп, «Ата Асказо» деген группа ачканбыз. Ал онлайн сабактар өтүлөт. Ал жерде бүткүл республика боюнча каалоочу аталар өзүнүн каалоосу менен кирип, азыр эки потокто окуп бүтүштү. Биринчи Гапыр Мадаминов агайдын «Ата энелер, сиздер үчүн» деген китеби менен сабак өтүлдү, анан «Өзүн өзү тарбиялоо» деген китеп менен сабак өтүлдү. Анан эки кызыбыз да жакшы окуган окуучуларыбыз дагы ошо АМГ салып изденип, ошо 169 балл алды ОРТдан. Бизде андай мектепте болгон эмес да. Эң жогорку балл 150, 160 болчу, буюрса 170ке келди. Анан эки окуучу кызыбыз ошо университет, Москва университетине ошо тесттен өтүштү да. Мындай жыйынтык. Анан акырындан бышып келатат, буюрса, АМГ салып, анан олимпиададан дагы келатабыз, буюрса, орундарга. Быйыл жакшы өйдө даярдыктар бар. Алгач ушу китеп которулуп бүткөндөн кийин биз группа түзүп, республика боюнча беш группаны окуттук. 257 адам батат экен. Биринчи группасында толуп калды. Биз негизи Чүй облусун окуталы дедик эле, анан ссылка тарап кетиптир, республика боюнча орус тилдүү мугалимдердин баары кирди. Эми биздин мен абдан сыймыктандым, ушундай күчтүү мугалимдер көп экен Кыргыз Республикасында. Дайым тойго бараарда 3 күн мурда ойлонуп барар элем базарга. Тойго бардым бүгүн да, ойлонбостон нетпестен ороп алдым башыма оромолдун эскисин. Эч ким мени кууган жок. Жаңы эмес деп жоолугуң, акчанын шору турбайбы, мода кылган жооругум. Эмки тойго бараарда көйнөк сатып албайын, үнөмдөлгөн акчага китеп сатып алайын, бирөөнү өзүм алайын, бирөө болсун хадия жанымдагы коңшума, бирөөнү берейин турмуштагы кызыма. Алты саным аманда, алтын башым бар чакта кыдырайын, көрөйүн кооз жерин, дүйнөнүн деп эң алгач өзүм өзгөрүп баштадым. Тойлордо башында бирден, экиден белек кылып баштадык. Бизди көргөндөн кийин, албетте, биринчи кесиптештерибиз өзгөрдү, тууган уруктарыбыз. Ушинтип, азыр бул Баткен областында кадимки эле салт болуп калды. Ата энемди ушу көп эле адам сурайт, менимче, ойлошот окшойт, там интеллигент же өтө мындай чоң кызматтарда жүргөн деп. Атам шахта управленияда иштеген жөнөкөй жумушчу, а апам, кечээ силер сураган, үйдө отурган домохозяйка, образованиясы жок, Курсанай. Атам Маматкул. Мен сыймыктанам, алар экөөнүн тең образованиясы үч класстан ашпаган да. Оор жылдар болгон. Мен байкасам, алар турмуштун университетинен билим алган акылман адамдар экен да. Ошо шахта управлениеде, шахтада иштеп келип, колдорун көрсөтүп айтат эле: «Балам, мен мына честный ак эмгек менен силерди». Тарбиялап багып жатам. Ошол үчүн силер тууру, таза адам болгула, бир гана окуу. Сен эгер китеп окуп отурсаң, мен өзүм кетмен чаап иштесем дагы, мен чарчабайм, сен көрүп турсаң. Алар билимге багыт берген экен, ата энем ошол. Кыздардын билим алуусуна өзгөчө көңүл буруп, ушул мен, мисалы, тилдерге кызыгат болчумун. Мага эсимде бар да, шаарга республикалык олимпиадага окуучуларын алып келгенде, англис тил факультетинде окуган, гимназияны бүтүргөн студенттеринен колдо жазылган тетрадь алып барган да, общий тетрадь, тематикаларга бөлүнгөн. Мисалы, мектепте, шаарда, ашканада кайсы сөздөр колдонулат, сүйлөмдөрү жазылган сыя ручка менен. Ошо кызым тил үйрөнгөнгө кызыгат, анан гимназияда дагы ушуну колдонсун деп. Ал кезде китептер анчалык көп эмес болсо керек да, азыр, мисалы, андай китептердин түр түрүн көрсө болот. И ошол менен баягы тил үйрөнүүнү азыркы дейре айтам да, англис тилди мага атам үйрөттү депчи. Элдер сурап калат: «Атаң англис тилчиби?» — деп. Жок, ошол тил үйрөнүүгө болгон кызыгуумду колдоп, баягы билим алуунун кайсы жаат болбосун, бул айти тармагыбы, англис тилби, математиканы үйрөнөсүңбү, бирок билим алуу көндүмдөрү бир да. Ошого күнүгө системалуу түрдө убакыт ажыратып, аны практикада пайдаланып дегендир, ошол көндүмдөрдү үйрөткөн атам. Ал мындай айтчу да, баягы очоктун жанында тамак кылып жатсам деле: «Кызым, могу от жакканда англисче эмне дейт, айтып койбойсуңбу?» — деп. Билбесем, кадимкидей уялчумун да. Анан эртеси күнү ошону издеп таап барып, ушундай болот экен деп айтат элем да. Агайдын бир сөзү бар да, ошол агайдын колунда иштеп жүргөмдө көп айтчу да: «Бир күн иштесең дагы, ошол жерде өзүңдүн ишиңди жан дилиң менен берилип, жогорку деңгээлде аткарганга аракет кыл. Бир күн иштесең дагы, ошол жерге бүт эмең берип иштегин», — деген сөздөрү дайыма эсимде турат да. Анан ошо колумдан келишинче ошол агайдын ошол сөзүн эсиме түшкөндө, баягы ишимди жакшыраак аткарганга аракет кылам да. Сага жардам берсе, ошол гана жардам берет. Атыңыз? Убайдулла. Баштады. Кудайым берекесин берсин. Сизге чоң рахмат, агай. Негизи ыйлай турган жерлер көп болду, кадимкидей ыйлап атырдык кинону көргөндө. Ошол кыйынчылыктар болгон да. Эркек аялдар дагы, эркектер да, аялдар да ыйлап отурдук. Түшүнбөстүктөр болгон, элди жаңылыкты кабыл ала алган эмес. Ошондо агай жаңылык киргизген да, айылда гимназия болот, эксперимент гимназия болот, анан айым сабагы болот дегенде, кандай нерсе деп эл, даже чокторубуз дагы жаңылыкты кабыл алган эмес. Анан кыйынчылыктар болгон, түшүнбөстүктөр болгон. Мугалимдерге, окуучуларга ишенгиле деп айткым келет да. Мисалы, ошол шарты жок жерден ушундай сапаттуу билим бере алса, дүйнөгө окуучуларын акылы менен иштей турган, гастарбайтер эмес, мигрант эмес, мисалы, жаны кыйналып эмес да, акылы менен иштеп, татыктуу жашоо өткөрө ала турган балдарды айылдан чыгарып атса, демек, шаардагы мамлекеттик мектептер, андан кыйла шарты жакшы ошол айылдагы деле мамлекеттик мектептер, силердин да колуңардан келет деп айткым келет да. Силерде биздикинен да мыкты результаттар жаралат. Менден кээде ушундай сурашса, мен айтам: бизге эң чоң жардам моральный психологический поддержка эле. Просто жөн эле дем берип тургула деймин. Бул эми жок дегенде дегеним. О, сонун ишти баштапсыңар, сонун азаматсыңар, жакшы экен деп турса, канча крылья, канат пайда болот бул жердеги адам. Фильмде көрсөткөн ошондой жакшы иштер болуп атса, кайта улам бир тоскоолдук, улам бир унижение, улам бир эме, и снизу, сверху, и сбоку, ар жактан. И баягы эй, Айтматовдун Дүйшөнүдөн бери ушунча жыл өтсө деле коом шоболдон калыптыр деп жазып отурган жери бар. Эменин фильмде жакшы бергенсиңер да, сонун бергенсиңер ошону. Албетте, цивилизация, өнүгүү, эгемендүү көп, бирок адам психологиясы, адам социалдык мамилелери түпкүрүнөн өзгөрүшүгө али көп бар экен да. Ошол үчүн бизге биринчи жардам бул моралдык психологиялык колдоо.